Бул видео жираф чачымды жеп сала жаздаган күн тууралуу. Бүгүн биз үй бүлөбүз менен зоопаркка бардык. Бул зоопарк өзгөчө. Бул жерде жаныбарларды өтө жакындан көрүүгө болот. Айрымдарына жем берип, сылап да койсоң болот. Бүгүн атайын сүйүктүү досторубуз менен жолугуштук. Эң мыкты алып баруучулардын бири Санжар Мыкыев жана анын жубайы, менин стилистим Наристеш. Балдарыбыз таанышып, дароо эле тил табышып, абдан жакшы достошуп кетишти. Капибараны, арстанды, жолборсту көрдүк. Жада калса, бегемотко жем берип дагы үлгүрдүк. Балдарыбыздын бегемотко жем берип жаткандагы эмоцияларын сөз менен айтып жеткирүү мүмкүн эмес. Мындан тышкары, маймылдарды, жыландарды, ташбакаларды, өтө сейрек кездешкен балыктарды дагы көрдүк. Ал эми бүгүнкү күндүн эң негизги максаты бул жирафтарга жем берип, алар менен классный селфи жасоо болчу. Максатыбыз ишке ашты, сонун сүрөттөрдү жасадык. Жирафтарды жандуу көргөндө абдан сүйкүмдүү, боорукер, ушунчалык милашка жаныбарлар экен. Кыздарыбыз болсо кайра эле миңдеген суроону берип, мен үчүн да аларга жооп берүү абдан кызыктуу болду. Балдарыбыз кичинекей кезинен эле дүйнө таанып билгенине абдан кубанам. Баарыңыздарга балдарыңыздар менен сөзсүз саякаттоону каалайм. Бул күнгө абдан ыраазы болуп, кечинде мейманканага кайттык. Ал жерде бизди адаттагыдай эле аниматорлор тосуп алды. Салттуу сүрөткө түшүп, баарыбыз бактылуу уктап калдык. I can fly, I can fly.